Жаз келип күнжылганда башкалабыздын Алатау аянтында нааразычылыгын айткан митингчилер көбөйдү. Алсак бүгүн 13 мартта Бишкектин борбордук аянтында Кыргызстанды сактоо кыймылы уюштурган митинг өттү. Уюштуруучулар буга чейин 5000 чукул адам топтолот деп жарыялашканы менен аянттагы адамдын саны 300 ашпагандай. Бүгүнкү митингке аз болсо дагы эл үчүн, жер үчүн жүрөгү менен күйүп ошого башын байлагандар келип атышат, коркпой. Биз талаптарды коебуз. Мындан кийин эл бизсиз деле чыгат. Элдин азыр көзү ачылып калды. Ачылып калды. Бул бийлик Кыргызстанды башкарууга, Кыргызстанды сактап калууга колун келбей тургандыгы билинип калды. Митингде Кыргызстандын жети обасынан келген айыл тургундарына сөз берилди. Алардын эң негизги талаптары саясий куугунтукту токтотуп, 2012 жылдын 3 октябрында бийликти күч менен алууга аракеттенген деп камалган саясатчыларды боштомдукка чыгаруу. Мындан тышкары Кытайдын жарандарына биздин өлкөдөн квота бөлүп берүүнү жоюп, аны менен катар Комтор ишканасын чет өлкөлөрдүн колуна бербөө маселеси да көтөрүлдү. Жана дагы чек арадагы көйгөйлөрдү карап, ал жактагы маселелердин тезинен чечилүүсүн талап кылышты. Бизге учурдун кереги жок. Жакшы мыйзам чегинен чыкпай биз баарын аткарып берели. Бийлик эртеңки күнү кандай аткарар экен, биз аны көрө жатабыз. Рахмат сизге. Туура 2 саатка созулган митингдин уюштуруучулары биз эч кандай ызы чуу алдырбайбыз. Болгону талаптарыбызды бийликтегилерге жеткиргибиз келди деп кебин жыйынтыкташты.